Мен Кадырова Айдай, Америка Кошмо Штатында жайгашкан Колумбия университетинин мамлекеттик башкаруу программасынын магистрантымын. Көпчүлүккө маалым болгондой, Колумбия университети дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы, таанымал окуу жайларынын бири. Анын бүтүрүүчүлөрүнүн арасында АКШ мамлекетинин негиздөөчүлөрү, президенттери жана Нобель лауреаттары бар. Ушундай билим ордосунда бардык мүмкүнчүлүктөрүмдү жумшап, университетте өткөрүлгөн илимий изилдөө боюнча конференцияларга активдүү катышып жатам. Бүткүл дүйнөдөн келген алдыңкы көз караштагы жаштарды Борбордук Азия менен жакындан таанышуусуна салымымды кошуп, Евразия студенттик ассоциациясынын вице президенти болуп шайландым. Андан тышкары, Бириккен Улуттар Уюмунун конкурсунун жеңүүчүсү катары азыркы учурда Лаос Элдик Демократиялык Республикасында стажировканы өтүп жатам. Бул университетте билим алууга негизги шарт түзгөн Кыргыз Республикасынын президентинин эл аралык «Эл үмүтү» стипендиясы болду. Ушул стипендиясынын ээси катары мамлекет тарабынан окуу процессине көрсөтүлгөн каржылоого чын дилимден чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Мага жүктөлгөн ишенимди толук актап, билим алып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошом деген тилекте аракеттенем. «Эл үмүтү» стипендиясынын максаты: Кыргыз Республикасынын таланттуу жаштарына жогорку окуу жайларынын билим берүү программаларынын QS World University Rankings, Times Higher Education топ 100 дүйнөлүк рейтингине кирген чет өлкөлүк окуу жайларында магистр жана PhD доктору деңгээлинде билим алуусуна көмөк көрсөтүү болуп саналат.